Жогорку кеңеш бүгүн эркиндикке чыкты. Президент, президенттин аппараты болобу, башка кишилер жогорку кеңештин ишине кийлигишпеген чечим кабыл алып, бүгүн бир дагы буйрук же болбосо бир дагы телефон чалуу жок. Ошондуктан бүгүн жогорку кеңеш өз функциясын так аткарып, мыйзамдарды жазып, элдин кызыкчылыгын көздөй турган иш алып барыш керек. Буга чейин сөзсүз бир адамдын кол баласы болуп келген, эмне десе ошону кылып, ал киши каалаган фракция башчыларын которуп, каалагандай мыйзамдарды өткүзүп келген. Мына бүгүн жогорку кеңеш чыныгы ишин, чыныгы аракетин көргөзүш керек. Алдыда көп маселелер бар. Бул кумтор маселеси, бул коррупция маселеси, бул экономикалык маселелер, бул мыйзамдуулук маселелери, ошол эле шайлоо мыйзамын тез арада карап кабыл алыш керек быйыл. Мына ошон көптөгөн маселелер жогорку кеңешке талкууланыш керек. Мына кечээ жакында Гүрөевич сиздин коллегаңызга пресс-конференция интервью берди. Мына ошол маселе сөзсүз каралыш керек. Андан тышкары көптөгөн экономикалык, саясий, социалдык маселелердин баары жогорку кеңеште талкууланып, ошол жакта чекит коюлуш керек.